Bola em batra. Maksat Oğlu Çoğman. Ар бир шаарда чоң турнирлер өтүп жатат, анан ар бир областта кандай болчуларды биз байкоп атабыз, угуп атабыз. Эми бирге келгиле түркүлөтүп байестерге тендери кучап Голова, пей! Сила, шашка, шашка! Готов! Внимал!
Самат, звук тих сейчас хоть. Отворот на армии, дедес, подскок!
set, pauză. Roșa! Roșa, Thank you.
Будем аплодисменты. А мы в октагон приглашаем Алубаева Нурлана и Суетбекова Нурбека, почетных гостей турнира WSL-27. Учитывая Баяназарова, Тёма Рахмат Айтаус, турнир Ахтады, Алдырына Кошкорная Думича, Филиалдын, Укрылдырына, Лицензияларын, документтерін, жана арасылык аттарды тапшырып койдук. Анан коштошу сөзүн Рахсул Бекович өзүңүз айтып койсуз. Салам алейкум, кочко, урматтуу коноктор, мейрамдар. Бүткүл күндөрүн кула туруп Эртай Маш федерациясынын атынан, президенттин атынан, вице президенттердин атынан бүгүн кочкор элин жакшынакай ушундай кула туруп Эртай Маш майрам менен чын жүрөктөн куттуктайм. Кыргыздын жигиттери өссүн, өнүксүн, ушул терден, айылдан кыргыздын чемпиондору чыксын, кыргыздын желегин бүткүл дүйнөгө желбиретсин. Биздин колдоо негиз ошол, жигиттерге чоң рахмат, уюштуруп, жакшынакай элди чогултуп, жакшы маанайда өткөрүп чоң рахмат. Чоң рахмат баарыңыздарга, урматтуу кыргыз элим, жанагы өзүңдүн туугандарың. Мына биздин доо культуранын жамаатына дагы чоң ыраазычылык билдиребиз. Анан сонун доо культураны оңдоп сиздерге да рахмат, тартипти бузбай жакшы окуп бергиңер. Жана бүгүнкү тартипти карап берген биздин Кочкор районунун милициясына чоң рахмат. Рахматтарыңызга. Бүгүнкү жана саламатта калыңыздар. Бүгүнкү турнирдин ринг анонсери Великий Кайрат Мусаев болду. Чоң рахмат.